Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Туугандар, бүгүн күн 13-июнь, шейшемби, вторник. Андыктан иш күнүңүздөр жакшы улансын, туугандар. Бүгүнкү кабарлардан биздин мигрант мекендештердин өтө жакшы көргөн арзан кийим саткан чоң базары Садовод, ошол Садоводдон өрт чыкты, туугандар. Учурда пожарныйлар өрттү толугу менен өчүрүп, ал жерде, кудайга шүгүр, бир да адам өлгөн эмес, бирок кийим кечелер көбү күйгөн. Андыктан ошол видеону сиздерге көрсөтө кетели. Проводит пожар. Аллаху Акбар. Аллах, пожар. Надо, короче, отсюда уходить. Ну, вещи горят очень сильно. Как-то так, ребята, как-то так. Короче, пиздец. Ебать, он быстро загорелся, охуеть, да? Ебануться. Туугандар, мына көрүп турганыңыздай, ушундай бөөдө кырсыктан бөтөн жерде жүргөндө баарыбызды Аллахым өзү сактасын. Өрт бале согуштардан Аллахым сактасын, дайым тынчтык болсун. Андыктан бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди-чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60 +7 965 402 93 Мухиддин.